Бул жубайлардын ортосундагы 17 жаш айырмачылык сезимдерге тоскоол боло алган эмес. Ал өлкөбүздөгү эң таанымал дизайнер стилисттердин бири Замира Молдошова жана анын жолдошу моңолдор Насыркулов. Жан шериктердин чогуу жашашкандарына быйыл 17 жылдан ашыптыр. Учурда түгөйлөрдүн ортосунда 15 жылдан кийин көз жарып көргөн Саада аттуу бир кызы бар. Махаббат, махаббат, күтөмүн махаббат, билемин бакыт сенден жаралат. Махаббат, махаббат, мен качан махаббат, жылдыздарды учат. Кутмандуу күнүңүздөр менен Супер KG порталынын колдонуучулары. Бүгүн бизде түз эфирде конокто Замира Молдошова жана жолдошу моңолдор мырза. Кош келипсиздер. Рахмат. Мынакей бүгүн 14 февраль, элдин баары, дүйнө жүзүнүн баары сүйүү күнүн белгилеп жаткан учуру. Анан кийин ушул сүйүү күнүндө сиздер бири-бириңиздерге кандай белектерди бересиздер? Ушудан баштайлычы. Эми бүгүн күн бүтө элек, ал сюрприз болсун. Азыр Замира темне жумушка кетип ошойчу анын азыр жолугуп атабыз. Анан Кудай буюрса кечке чейин убакыт бар, азыр сюрприз болсун, азыр айтып койсоң. Дагы мындай Сюрприз болбой калат. Болсо настроениясы бузулуп, көбүрөөк болсо сүйүнүп биширип, эме болбосун деп бүгүн ошо кечинде сюрприз кыласыз го кечке мага. Замиричи, айтсаңыз, негизи эле белек алганды жакшы көрөсүзбү? Кандай белектерди тартуулады эле моңолдор мырза сизге буга чейин? Мен аял заты катары сөзсүз аябай жакшы көрөм белек. Жолдошум берген белекке андан бетер сүйүнөм. Белек бербесе Белек таарман болбосун. Белек бербесе белек бергидей кылып суранам. Негизи белектер көп эле. 17 жылдан берки кайсы бир белегин эстейм, көп эле. Эми бул баягы кандай деп айтсам, көп эле мисалы үчүн. Эң эсте каларлыгы кайсыл болду эле? Баягы ар кандай шакек, мында духи, бардык нерсени эле аябай дайыма эле белек кылып жүрөт, бирок эң эле эсте калган нерсеси бир ушул бир жүрөгүмдө калып калыптыр. Мен өзүм айтсам негизи күлө берет, мага бир кружка подарить эткен ошол. Анын сыртына менин сүрөтүн чаптап, жакшы сөздөр жазып, кружка подарить эткен, ошол эсимде калып калыптыр. Ошол баягы орусча айтканда Жаңы таанышкан жылдар. Жаңы таанышкан жылдары. Романтик окшойсуң да. Жаңы таанышкан жылдар ошо кружка подарить этип барат. Шылдап күлүп анан. Ошентип баш аягы машинеге чейин сыйлык алды. Баягы шакек, андамда бриллиант, машина деле алып берет. Бирок ошол кружкасы эле эсине келе берет да, ошол калып калат экен. Мынакей кичинекей наристеңиздерди кимге таштап келдиңиздер азыр? Негизи эле эки жакка чыкканда кимге таштайсыздар? Мындай чогуу конокко бара турган болчусок балабыз бар. Ошо негизи байкесин аябай жакшы көрөт, кызыбыз ошол калат. Бүгүн болсо мен эжеме таштап келдик. Эжеңиздерге таштап. Бала багуучу жалдадыңыз беле? Жок, жалданбыз. Ишендейсиз демек. Экөөбүз тең ишенбейбиз. Менден мурун атасы ишенбейт эчкимге. Ошо уулубуз бар, анан келинибиз бар да сразу звонить этсе келе алышат алар да. Карап Чыштап карап анан. Чынын айтканда көп ишене албайт ошо ишеничтүү кишилер менен эле. Көп деле калбайт ал. Экөөбүз алмак Алмак. Жакшы экен, анда келиңиздер, чекесинен WhatsApp номерге келген суроолорду сиздерге узатайын. Бул жака эң алгачкылардан болуп жөнөткөн биздин колдонуучу суроо жөнөтүп атат. Ортодогу махаббат балага өтүп кетет экен деген сөздүн канчалык деңгээлде чындыгы бар дейт? Мындай да негизи аял киши эне болгондо гана түшүнөт экен да. Бала болгон сүйүүдөй дүйнө жүзүндө сүйүү жок болуш керек деп ойлойм. Бул бир түшүндүргүс бир башка нерсе экен. Балага болгон сүйүү мен ойлойм эң күчтүү бир дүйнө жүзүндө жок нерсе болуш керек да. Ал эми эркек аял катары ортодогу махаббат ал боло берет да. Мен мисалы үчүн моңолдор жок жашай албайм. Мен дайыма айтам, менден биринчи өлүп калсаң өлтүрөм деп. Эки жолу. Эки жолу. Анан мен чынында жашай албайм. Боло турган нерсе, Кудай буйрса экөөбүз тең кайрылы, жетелешип жүрөлү, ошо неберебизди көрөлү, неберебиздин тоюн өткөрөлү деп тилек кылып жүрөбүз. Ортодогу махаббат баары бир бар да. 17 жылдан бери чогуу жашап аткандан кийин махаббат болгон үчүн бир кандайдыр бир чувство болгон үчүн чогуу жашап жүрөбүз. А балага болгон махаббат мен эне катары айта алам. Бул мындай кандай деп айтсам,
бир мындай сүйүү болуп көргөн эмес да. Мындай бул 24 Саат бою. 24 саат бою боло турчу сүйүү 24 сайы бактылуу кыла турган нерсе экен да. Сен мындай башкача жашай албайсың мындай. Сен ойлойсуң, үй алганда бактылуу болосуң, үй алсам бактылуу болом, машина алсам жок, бул нерсе 2 күн, 3 күн бүттү, андан кийин тарап кетет. А балалуу болсоң, 24 саат бою бактылуу дагы анан бир башкача экен да, такыр башкача нерсе экен да. Моңолдор мырзанын оюн угуп көрөлү. Мен оюм кандай айтсам эми Бул наристени сиздер көп күттүңүздөр да. Замирага караганда чамчана bir 5-6 gün ötten murun жыткан сыяктуу ошол бул жашоодо кандай десем бул адам баласы баарына жакшы көрөт да, тигин жакшы көрөт, көзүңө көз болгондон кийин бүт сүйкүмдүү болот. Анан ошон үчүн жүрөктү да көздү ошо бир жерге токтотуш керек да, үй бүлө деп. Үй бүлөнүн ичинде көрөкатка кээ бир кичине адам баласы көрөкатка тигиге жантырашасың, булга жантырашасың, кээде жаман айтып анан жакшы айтып көңүлүн оорутуп адамдар көбүнчө ушу менен кийин өкүнүп калат. Эмес ошо турмушту эметкен үчүн мен ошого жетишким келбейт да. Эчтекен керек. Мен кызым бар, үй бүлөм бар, келинчегим бар. Колдон келишинче кээде баягы турмушта анча эмоция болсо да кармаганга аракеттенем да. Себеби бул сөз ок да. Биз түшүнбөй атпайсызбы? Колдон келиши ошо элдин баарына өзгөчө жаштарга ошо сабак болсун айткым келет да. Эч убакта көңүл деген болбойт экен. Көңүлдү оорутпаш керек экен адамдын. Ал көңүлдү оорутуп эртеңки күнү эметкен бир кала берет такчы. Ошон үчүн канчалык көңүлдү оорутпасаң, ошончолук мына Замирага окшоп тиге өлтүргүсү да келбейт да. Эмеден адам ошончо мамиле кылсаң, ошончолук кайта эле тиге орусча жана кыргызча айтканда отдачасын деп коет да. Ошондо кайта аласың. Адам деген ушундай бирөөгө ушунча мамиле кылсаң, ушунчалык үй бүлөгө сүйүү аракет кылсаң, ал ошончо өссөң ошончолук кайта аласың да. Келинчеңден, кызыңдан ошо. Үй бүлө ошол негизи ошол да. Жашоодо бул биринчи ошо ден соолук. Анан үй бүлө жакшы болсо, анан. Замира айым айтып атпайбы, менден мурун өлсөң өлтүрөм деп. Сизди таарынтпайбы бул нерсе? Мен колдон келишинче ошол өздөрү билет. Эртең менен эрте туруп саат 6-да турам, спорт менен занимать этем. Мисалы канча жыл ичпейм, тамеки. Адам өзүн караса, мен азыр возрастты жана эмени жөн цифра деп айтып коем да. Цифра деп койсо болот да. Негизи өзүңдү кара, ден соолук менен чыңап, аябай анан мен тиги Замираны тамашалай берем. Кыргызда макал бар да, тиги үйлөнгөндө кармашкан колуңар үзүлбөсүн, анан чогуу карыгыла деп ушундай макал эме бар го. Анан ошентип Замираны айтат, чогуу карайбыз деп тиги тамашалап метебем да. Мен 80ге чыкканда сен дагы 80дегидей болуп турасың деп. Тамашалай анткени макал бар да, бата бергенбизге чогарышың керек деп. Жакшы экен. Кийинки суроого өтөлү. Келиңиздер 80-70 сандар менен аяктаган номерден келди. Замиренин жолдошу Моңолдор мырзага суроо дейт. Стилиңизди карап жүрөсүзбү? Кийимгече тандап кийесизби же Замиреже айтканды кие бересизби дептир. Жок, мен кийимди кандай десем, мен Советтер Союзунда өзүм товаровед по специальности. Товаровед по промышленный товар деп мен илгери ошол кийимди эркектердин кийими, аялдардын кийими мен өзүм ошол окууну бүткөм да, товаровед деп айтылчу илгеричи. Азыр стилист, аны модельдер деп алып. Мен өзүмдүн баягы ошол окууну бүтүп, өзүмдүн баягы ичинде ошо кийинген немен өзүм кийинип, өзүм неме турам негизи. Замира да айтып турат, бирок баягы кете көздүн баягы көз карашыбыз неме. Жада калса мен Замирага айтып турам, ал жарашпай атат, теги болду баягы. Эми Кудай таала көзүнө кошуп койсо керек тамаша. Мен Советтер Союзунун стилисимин, сен болсоң азыркы замандын стилисиң деп тамашалап баягы. Ошон үчүн көбүнчө кийим неме кылганда эми өзүм каалаганды ылайыктуу алам, бирок баары бир Замира айтып турат баягы, бул кичине жарашкан современный кылып кичине. Мен баягы өзүм көз карашым кийсем Советтер Союзундагы болуп калмакмын, ошон үчүн баягы заман өзгөрүлгөн сайын бул айтып турат Замира. Моңолдор мырзага көбүнчө кандай кийимдер жашат Замирежеде сурап коелучу? Негизи моңолдордун өзүнүн жашынан жаш көрүнөт, өзүңөр көрүп турасыңар. Биз бөлүмдө молодежно спортивный casual стилде кийингенди жакшы көрөбүз. Жакшы. Келиңиздер кийинки суроого өтөлү. 3169 сандар менен аяктаган WhatsApp номеринде дагы бир суроо келди. Бири-бири жакындап билип, түшүнүп
алуу үчүн керектешет жарандык никени айтып атат. Жарандык никени кыргыз жаштарына сунуштайт белеңиздер. Мен ушунун үстүнөн көп ойлоном дептир. ооба бул бирин жакындап бул адамдарга шашып ушул 1 айда 2 айда анан 3 айда үйлөнө калып эле анан кийин кайта ажырашып кеткендер көп болот атпайбы? Бул Кудай Тааланын неметкени экен, бир жаңылбаган үчүн бирин аябай билип, бирин түшүнүп, ошо бирибиз ушу жашоодо бирибизге арка жөрөк боло алабыз, билип туруп анан үйлөнүш керек. Бул жаштар бул тагдырын жанагы бул тагдырын сындырбаш үчүн ошону бирин билиш керек. Замира экөөбүз 5 жыл бирибизди 4 жыл Сынап. Карап, түшүнүп, барбир ушундай жашоо болобу деп 4 жыл. Замира ата-энеси деле агалар жүрдү, булар деле каршы болгон жок, бирок баягы кыргызда макал бар го, 7 өлчөп биргес дегенде, биз мүмкүн биздин ушул бактылуу болгонубуз, ушундай оор немени чечип жүктөгөнүбүз ушул эмесине окшойт да, ушу бири-бирибизди билген үчүн баягы жеңил болот да, жарандык кыргыздар макалдар ар кандай айтылат да, особенно эркектер аялдарга шылта берет, аялдар эркекке шылта берет, кыз кезинде баары жакшы, жаман аял каядан чыгат деп бир деге ушундай макалдар бар да. Ошондой сөз болбош үчүн көбүнчө эме кылыш керек да. Жарандык никеде сынап көрүш керек бирибизин, э? Сиздин оюңуз? Жарандык нике деген жарандык никеде эме бул кыргызда кээ бирлер айтып берет го, эми бул көрүнүш начар көрүнүш депчи. Бирок үйлөнүп гражданский брак деген жарандык нике. Гражданский. Эртеси күнү эки жолго түшүп кеткендер деле аз эмес учурда. Мен негизи биз мусулман болгондон кийин жарандык никеде жашасаңар дагы сөзсүз түрдө мен ойлойм нике кыйып коюп жасаш керек. Бирок закон астында ошол эле аял киши баягы көп эле жерден эркектер алдап кетип атат, көчөдө калбаш үчүн өзүң бириңерди таанып билиш үчүн жарандык нике жакшы негизи. Бирок эгерде балалуу болуп ушундай серьезный болсо, жарандык нике эмес, уже закондо кылса жакшы болмок. Себеби бала дагы мындай бир закон жактан бир защищенный болуп туруш керек да. Вот так негизи бизге жарандык нике негизи жат көрүнөт. Биз баягы чоң эметебиз, бирок көптөгөн улуу кишилер жактырбайт. Туурабы мындай? Эми мындай да, эгер ошо кыз жигит же ошондо бирин түшүнбөсө, ал жарандыгыбы болобу же жарандык эмеспи, документально жазайбы же эмне кылат, бул деле бул экөөнүн немесин алып калбайт да, бул болупту кийин баягы. Ошол мен оюмча да, мындай жаманчылыкты ойлосо адам жаманчылык келе берет, жакшылыкты ойлосо жакшылык келе берет. Анан азыркы бул жаштардын көз карашы эртең күнү үйлөнсө, анан балам болуп калса, анан тыштап кетсе, анан алимет, анан ушинтип, анан ошондон баштаган ойдун баары келет. Анын баарын унутуш керек. Мындай эркек деген эркектей болуп, үй бүлөсү үчүн башы менен туруш керек. Аял үй бүлөдө болуп ынтымак. Главный ынтымак ал негизи мен оюмча. Ошондо жашоо болот ал. Келиңиздер, кийинки суроого өтөлү. 6312 сандар менен аяктаган WhatsApp номерден дагы бир суроо келип түштү. Замира эже, сизди аялга тарабдан сыйлайм. Баардык эле айымдарда кыял деген болот эмеспи? Жолдошуңуздун чоңоюп калган кыздар менен мамилеңиз кандай дейт? Кыздарыбыз асты уже эки улуу кызыбыздын 2 баласы бар. Андан кийинки кызыбыздын 3 кызы бар. Кыздарыбыз менен мен негизи мамилем жакшы. Бир может быть мүмкүн бир кандайдыр бир кезде баары бир баягы идиш аякта эле кагышты ошондой болгон, бирок алар да түшүндү, мен да түшүндүм. Ортодо сыйгана болуш керек. Ар бир адам өзүнүн жашоосу бар. Анан эгер алар атасын сыйласа, мен жолдошумду сыйласам, биз анда бири-бирибиз менен жакшы жашашыбыз керек экен, ынтымактуу болушубуз керек экен. Ошон үчүн жакшы эле отношенияларыбыз жакшы, Кудай буйрса. Апа деп айтышабы? Жок, башынан эле Замира эже деп көнүп калышкан, эми апа дегенге мен анда жаш болчумун. Негизи бул берде атада мен калыс болуш керек да. Мен калыс болсом, келинчегиңе же кыздарың баарына калыс тегиз карасаң баары тең түшүнөт экен, баары. Кудай шүкүр азыр. Мына Замираны аны күлүп өзү жакшы, мунун мисалы абысындарын алды 60-ка келип калды мисалы. Анан
мындай карап отурган мунун рангасы эң сакалдуусу ушул өзүнүн возрастында апа деп сыйланат. Чоң апа болду, бар тең баягы кыргызда берилчү наамдын баары Замирада бар тең сыйлашат. Мисалы жакында эле жаманчылык болот да, кыз барып калса, айлык алсак, мисалы баары тең неме кылып турат, Замираны сыйлашып баягы. Анан Замирадагы боюнча мен сыймыктанам да, ошончо неменин баары өзүнүн баркын кетирбей баарына эме кылган үчүн, мамиле кылган үчүн ошо туугандар баары тең мындай улуу сыяктуу баягы өзү бабушка да болду, азыр чоң апа дагы мындай аса жапжаш кыз да болду, баардык эме бар да. Баардыгы бар. Келиңиздер кийинки суроого өтөлү. Замир эже, үй бүлөдө толуктоолорду күтүп жатасыздарбы? Кыз төрөйсүң дей берген эркектерге төрөт толгоо деген азаптын оордугун бир ооз менен түшүндүрүп коюңузчу дептер. Негизи кыргыздардын жигиттерине айткым келет. Эч качан аял кишини сен кыз төрөйсүң же эркек төрөйсүң деп күнөөлөбөгүлө. Себеби аял киши эркек төрөйбү, кыз төрөйбү силерден зависит этет. Эмнени сепсең ошону ооруп аласың да, туурабы? Же кечке эле кыз төрөй бересиң деп ал күнөөлөгөн такыр болбойт. Кыз төрөйбү, эркек төрөйбү, бул Кудайдын берген балдары. Экөөнү дагы 5 кызыңар болсо дагы, ошону жолсо 5 бала болсо дагы баардын бул Кудайдын берген пендеси деп эч качан ренжип, мен жалаң эле кызды боло берем же жалаң эле эркек балалы боло берем дебеш керек да. Бул нерсе мен ойлойм Кудайдын жинне тие турчу нерсе да. Ошон үчүн такыр антпеш керек. Андан сырткары биякта мындай толгоо жана бул мына мен өзүм негизи 43 жашында төрөдүм. Ушунчалык бир кош бойлуу болуп жүргөндө же төрөгөндөн кийин процесс бул башкача нерсе экен да. Бул башка аялды аял кыла турган бул кош бойлуу болгондо түшүнөт экенсиң, төрөгөндө билет экенсиң, балаң житин жытыганында билет экенсиң. Бул өзүнчө эле бир азап, бул ким жолдошум көрдү, токсикоз деген эмне экенин көрдү. Ошондо аябай таң калды. Азап турбайбы көрсө бала төрөштү. Ошондуктан мен ойлойм, кыз төрөп береби, эркек төрөп береби, аял кишини негизи эле эркек киши колго көтөрүп жүрүш керек да, төрөп берген үчүн эле. Себеби ошо төрөөлдө же болбосо боюнда бара турчу болгон убакта көргөн азапты эркектер көтөрө алмак эмес. Чын эле силер көтөрө алмак эмессиңер да, анан аялдар ит жан болот деп коркпо, ошондой эле болот экенсиң, себеби бала үчүн бардык нерсеге чыдайт экенсиң. Жаны бекем болот деп коет, чыдамкай. Бүттүгүнө турмушка дагы, ооруна, суугуна да баарына чыдай беребиз. Келиңиздер, эми бизде сүйүшкөндөрдүн күнү болгондуктан сиздерге атайын оюн камдап койгом. Урматтуу көрүүчүлөр, бизде алдыда дагы 2 конок бар. Эч жака алыстабай туруңуздар. Замир айым, оңолдар мырза, бул сизге Ромео жана Джульеттанын образында сахналаштырылган. Ушул жерде бизге оценка коюп беришиңиздер керек. Мен сиздерге бул жактан предметтерди көрсөтүп турам, ар кандай. Сиздер ошону атап бул жака кагазга жазылып турган сөздөрдү кошуп кете беришиңиздер керек, Силер ортосунан кошо бересиңер. Мен ортосунан сиздерге көрсөтүп кете берем. Кыргызча сөздөрдү да кошуп кете берсеңиздер болот, анткени бул жерде орусча жазылган. Жетишет болуш керек ушунча предметтер. Кеттик, баштадыкпы? Кимдики биринчи экен? Ромеонуку экен. Кана ким? Окуй берейинби? О, милая, о, жизнь моя, о, радость. Хочешь, я тебе куплю ложку? Стоит сама, не зная, кто она. Стоит одна, прижав ладонь к шейке, ножница. О чем она задумалась украдкой. Теперь Джульетта, да? О, горе мне, Ромео, как мне жаль, что ты, Ромео. Отринь лак отца и имя измени свое. Поерван. А если нет Поервана, меня женою сделай. Ага. Чтоб валерьянка Капулетта больше мне не быть. Ромео, тихо. Прислушиваться. Прислушиваться. Дальше приготовить. Крем хочу купить тебе.
Лишь это имя мне желает зла. Батарейка бы ты был собой, не будучи Монтекки. Рахмат сіздерге, жетиштүү окшойт да. Негизде эле жашоодо ушундай көрүнүштөр катталып турабы, бири-бириңиздерге сүйүү ырларын арнап, сүйүү саптарын арнаган учурлар болобу? Мен күндөртү менен баштайм. Кайсы сүйүү саптарынан баштайсыз? Сүйүү мен көбүнчө анекдот айтам да. Тургандан баштап, надамдыгы эртең тургандан баштап, жаныңда тегертериң күлүп жүрсө, ошончолук үйгө да кут келет, өзүбүздө ушу менен кечке чейин жакшы жүрөбүз. Даже кечинде Замира кээде ачуу келгенде мындай сезилип турат да, мындай үйгө жаманчылык кирип бараткан эле бирдемени ойлоп чыгып эле мен өзүм буруп кетесиз. Анекдотту айткан жакшы көрөм, билет өзү. Турганда эле ошондон баштайбыз тиги. Анан күлүп эле башталат ошол. Келиңиздер кийинки суроого өтөлү. Замир эже, жолдошуңуз командировкада жүргөндө кимди көбүрөөк сурайт дейт? Сиздиби же кызыңыздыбы? Ушул эле суроого жолдошу да жооп берип кетсе дейт. Кимисин биринчи сагынасыз? Жок, аны мындай жашырбай эле айтыш керек. Жолдошум звонить эткенде сөзсүз түрдө кызымды гана сурайт. Эң биринчи ушу кызы бир бар порядкада болуш керек. Андан кийин баарыбыз биздин неберебиз бар, Алиша деген, ошол күлүп айтып калат, биздин жашообуз ошо саададан зависит этет. Ал ошо сааданын курсагы ток болсо, деп баарыбыз отуруп курсак тамак жейбиз. Ал уктаса баарыбыз үйүнүбүздү чыгарбай акырын басып жүрөбүз. Ал ойгонсо баарыбыздын жашырабыз, соткабызды катабыз, ручка, барак бүт айрып туруп чачып, азыр ошондой возрастта да. Ошондуктан биздин жашообуз, эгерде саада гулять этип келем, сыртка чыгамса, баарыбыз чыгабыз, ушундай да. Бүт жашообуз ошо саададан зависит этип калган, себеби атасы ушундай. Жок, менин кызым биринчи, анан баарыңар калган. Сиз кимди биринчи сагынасыз деген экен? Өткөндө билбейм, мен Замираны деле сагынам. Баягы ушунча жыл каныбыз эметип калган, өткөндө Москвага кетип, кызым менен кетти да. Биякта жумуштар менен калдым. Аны бир жума жүрүп, аэропорттон түшкөндө байкабай кызым кучактап алып туруп эле тиги жөнөттүк. Анда бугай мен менен учурашып койсом уялып кетип, келчирип калып просто тиги ушунчалык сагынгандан көзүмөн эл көрбөсүн деп ушунчалык. Алдагы түшүп келип бир жумадан бери ата деп тиги кучактап неметип калса, бул өзүнчө неме кылып анан эми кандайсың кыз эметкени менен бирок жүрөгүнүн ортосунда бар ошонун энеси да. Ушунун баарын төрөгөн, ошонун баарын неме кылган, ушунун баарына чыдаган жанагы бул энеси ошон үчүн. Рахмат топ. Замир эже, сизге келиптир суроо. Замир эже, жолдошуңуздан алган акыркы белеңиз эмне болду? Моңолдор байке айтсаңыз. Замира эжешка ашканада. Замира эже ашканада кандай дейт? Жолдошум эң акыркы жолу сонун набор алып берди. Качан болду эле бул? Серебряный набор алып берди. Мен негизи өзүм күмүштү аябай жакшы көрөм. Анан бирөөлөр сонун набор алып келиптир, аябай кымбат экен. Кымбаттын көзүнө карабай алып берди. Ашканада кандай деп сизден сурап атат? Замир эже ашканада кандай дейт? Чынын айтканда Замира ашканага деле убактысы көп болбойт. Негизи тамак жасап, суббота воскресенье жасайт нормально, көңүлдүү. Мисалы бөлөкөз бири-бирибизди ошо тамак аш аркылуу эме кылганбыз, экөөбүз сүйлөшүп жүргөндө бул мага европейский тамак жасап берчи да. Мындай кылып айып айтат, бирок азыр көп андай кылбай калды. Биринчи сүйлөшүп жүргөндө ушундай вкусный жасачу, азыр кичине неме кылып калды. Мен болсо нарындын жылкысын алып келип 5 бармак кылып берип, муну эметсем, ушуну 5 бармагын көргөндө сону аябай жакты депчи. Эми азыр мындай көп деле бир ушунчалык аралашып калгандыкыбы, мындай экөөбүз эле бири-бирибиздин немебиз, канча жана жазып атпайбы, канча эмне берди, билинбей эле калат экен, мындай тамак, мындай бир эле эме болуп калдык да. Тамак кандай жазады деп мындай ал деле мындай бизге сезилбейт да. Андай тамак мен берген подаркам, мындан алган подаркам деле билинбей калды. Просто общий болуп калат экен. Мүмкүн жаштар жаңы көнүмүш адат болуп калат. Сүйлөшүп эметип калганга биздики осо көнүмүш адат да, мындай бири-бирибизге кадимки деле чогуу жашап бизге мындай даже мындай тааныш деле болбойт. Бербей койдуң же кымбат же арзан деп неме кылбайбыз да. Көңүлдөн чыккан. Көңүлдөн чыккан.
Кийинки Замиреже келиптир. Замиреже тамашоо аябай кеч бүтөт го, ошондой калыстык кылуу үчүн же башка иштериңиз көп чыгып калган маалда кызыңызды кимге таштайсыз дептир? Негизи Чын эле кыздуу болгонго чейин кызыбыз жокто жолдошум экөөбүз дайыма тамашоодо чогуу жүрчүбүз. Кыздуу болгондон бери жолдошум калат эле жок. Пока чоңойгончо ошондой болот го эми. Апасы келгенче ыйлап күтөт. Ал үйдө өзүнчө тамашашоодо бул келип мага айтып берет да, бул ушундай деп күлүп каткырып берет да. А мен үйдөгү кызын тамашашоосун айтып берем да үйдөнчү. Бул андан да күлкүлүү немелер кылат да. Кийинки суроо, спорттун кайсы түрү менен машыгасыздар? Үй бүлөсү менен сергек жашоо тандагандар аябай жагат. Спорт сиздердин жашоодо кандай мааниде дептир? Эми бул спорт баягы официально бир эме менен мен занимать эткен жокмун. Өмүр бою чуркайм, занимать этем, тренажерга залга барам, 20 бир 30 билбейм ушу эметпелер калам, организмге мен күндө эртемен 6-та, как турам 6-та турам 1 саат постоянно мисалчы. Бир жумада бир айда бир 2 жолу бар кичине ослабить деп жеме укабасаң, көнүмүш адат болуп калды. Бул организм өзүң мындай аны кылбайм десең деле өзү тургузат да, тургуз. Кадимкидей өзүң тургузуп өзүң эшикке чургап кетесиң ошо. Сиз негизи канчага чейин уктайсыз? Эгерде түнчүндө кызым жакшы уктаса, анда 7-те туруп кетем. Көбүрөөк анда 9-да угунуп калам. Бирок туруп кичине зарядка жасамыш болом, себеби уялам моңолдордон. Моңолдор негизи бир жакшы нерсеси бар, аябай молодец, ушул жактан регулярно жасайт да, бир мындай таштап койдум, алып калдым деп анан шылың болбойюн деп берип уялганман зарядка жасайм. Эми жаз башталса анан басып баштайм. Негизи 1 саат басканда эртең менен жакшы көрөм, музыкам болот, басканды жакшы көрөм. Андан сырткары еще лыжаны жакшы көрөбүз. Кышкы спорттун түрлөрүнө. Ооба, кышкы спорт. Быйыл бардыңыздарбы, эс алдыңыздарбы? Ооба, бир эле жолу барып келдик, башка барганга убактыбыз болбой калды. Бирок негизи лыжаны жакшы көрөбүз. Лыжаны жакшы көрөсүздөр, Мынакей сиздерге бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Сиздерге эркин микрофон берели. Ал эми урматтуу көрүүчүлөр, бизде дагы конок бар. Эч жака алыстабай туруңуздар. Келиңиздер. Калып айтып коеюн. Эми рахмат, ушинтип бизди чакырып, ушунда бүгүн 14 февраль сүйүшкөндөр күнү деп коет. Ушуларды бизди эске алып, Замираны эске алып, ушуну чакырып келгениңиздерге рахмат. Баягы жакшы сөз жарымыбыз дегендей силерге рахмат, себеби мындай биз аркылуу мындай жалпы кыргыз элине бизде ушундай сүйүү, ынтымактуу үй бүлөлөрдү каалайбыз. Ынтымак ушул үйдөн башталат да. Үй бүлөдөн ынтымак болсо, мамлекетибизде ынтымак болот. Бардыгы жашоо кыргыз эли үчүн оңдот деп ойлойм да. Ынтымак, сүйүү. Негизи 14 февралда бүтпөй эле. Ар бир күнү сүйүшүп жүрсөңөр, бул жакшы нерсе. Ар бир адам бактылуу болуш, ар бир адамдын өзүнүн колунда да. Эртең менен таң атканда Кудайга ыраазы болуп, жаныңызда жаткан жолдошуңузду Кудай бергенине ыраазы болуп эле жашаган, мен ойлойм, бул бактылуу күндөр деп. Ошондуктан биздин кыргызстандыктарга, ушу Супер KG'нин угармандарына айткым келет, сүйүү силердин үйгө күндө келип турсун. Ар бириңердин өмүргө. Рахмат, сиздердин дагы сүйүүңүздөр өчпөсүн, түбөлүктүү болсун деп ар бир замандашка кайрылат элем. Ал эми бизде конокто дагы бир биздин таланттуу мырзабыз, тамашоочу Жеңиш Майрамбек уулу жубайы менен келмекчи. Рахмат, жакшы барыңыздар сиздерге. Чоң рахмат.